Кстати, сегодня придет друг Адилета. Ну, просто приглядись к нему, он очень интересный парень. Зачем мне этот взрослый ребенок? Я ребенка не хочу даже. Эми мен үчүн жөн эле таанышып койчу. Э, чачпа, кал бияка! Билем! Азыр мен сеничи. Атып таштаймынбы, я? Ат! Сен азырчы! Стойте! Баланын атын ким коеюн деп атсыңар? Белек Адилетов. Адилет сенин жакын досуң болчу. Апасы баланы жаап калыптыр. Опекунство боюнча сүйлөштүңөр беле? Жок. Адилет менен Малика жетим болчу. Бул жерге сиздердин ат жазылган. Биздин? Күндө ушундай болсо, биз жинди болуп кетебиз го. Мен ыргытып берчи. Биринчи эле күнү го. Буга убакыт керек, нерв, жоопкерчилик, акча, стресс. И анан эмнеге бизди даярдап койбойт мындай? Биз өлүп калсак, сен биздин балабызды багасың, Максат деп. Малика менен Адилет бизди жөн эле таанышкан жок деп ойлойм. Алардын эң мыкты чыкмак. Может, бизге деле кеч эмес. Сага эмне, баардык нерсе нужно боло береби? Спа, йога. Ону знаешь что? Маркта жумуш бар. Бокомбаев, мен түшүнөм, сенин жашооңдогу өзгөрүүлөр. Мира, сен уланта бер. Бизденчи эч качан жакшы ата эне чыкпайт, түшүнчү ошону. Бала деген чоң жоопкерчилик. Сотто баланын силер менен калышын каалабайм. Эми эмне, ушинтип эле Белекти алып кетип калышабы? Хотя бы алып кетпегенине аракет кылалы. Эй, энеңди урайын дал.